Түркия: чалкыган Кара деңиз, Кара деңизди аралап өткөн бөксө тоолору, табигый пейзаждары, көк асманы жана таза абасы менен өзгөчөлөнүп турат. Деңиз жээгиндеги эс алууга альтернатива катары Кара деңиздин бийик тоолуу аймактарынын кооз пейзаждарын таап, эс алууну жайлуу, жашыл, кычкылтекке бай жаратылыш койнунда өткөрсөңүз болот. Алардын бири — өзгөчө орду бар Орду локациясы. Көз жоосун алган деңиз жээктери, жапжашыл жаратылышы, тарыхый жерлери жана даамдуу гастрономиясы менен өзгөчөлөнүп турган локациялардын дагы бири бул Орду. Орду Кара деңиз аймагынын эң популярдуу туристтик жерлеринин бири болуп саналат. Ал эми асыл таштардын мекени болгон Гиресун маданияты, тарыхы жана кооз пейзажы менен Кара деңиздин типтүү шаары болуп саналат. Муну менен катар Гиресун бөксө тоолору менен дагы дүйнөгө белгилүү. Трабзон тоолору болсо Кара деңиздин эң популярдуу шаарларынын бири. Ал кереметтүү жаратылышы жана бай тарыхы менен зыяратчыларды өзүнө тартат.